Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 10-сентябрь. Жалпыңыздарга белгилүү болгондой, Ош Чапалак унаа базарындагы жүк ташуучу унаалардын түрлөрү жана ошондой эле алардын ичинде грузово пассажирный Спринтер, Гигант, КамАЗ, анча мынча да чыгып калган Портерлерди да тартып кетебиз. Азыр бул жактан жүк ташуучу унааларды баштай берели. Бир четтен карап, ээси бар, анан болушунча баасын жазып койгон унаалардан баштайлы. Мына, грузово пассажирныйды тарта кетейин. 2005 жылы, 10 800 доллар дейт. Телефон номерлери жазылып турат, байланышып, чалып алып кетиңиздер, жакса байланышасыздар. 2005 экен жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 2,2, расход 10 литрден 12 литрге чейин экен. Ээси жок, кош дөңгөлөктүү, артында көрсөңүздөр болот, жакса байланышасыздар. Сизденби? Мотору кандай экен? 2,2 Сидай. Сидай моторбу? Өзүнүкү. Артында продукты, андай мындай нерсе ташыса болот. Холодильник, документ ошондой. А, холодильникпи? Ооба, холодильникте документ, холодильник. Так, иштебейт. Иштебейби? Документ холодильник экен, бирок иштебейт экен. Сидай мотор дейт, карап көрүңүздөр, 2,2 экен. Жакса байланышасыздар. 10 800 доллар деп коюшса, кеми бар да. Ооба, сүйлөшөбүз. Кеми бар экен, байланышасыздар, сүйлөшөсүздөр, жакса аласыздар. А бул жактан болсо бул Спринтерди да тарта кетели. Жылы 2016, кыймылдаткычтын көлөмү 2,2, 8-9 литр расход кылат. Баасы болсо 950 000 экен. Телефон номерлери турат бул жакта, байланышасыздар. Мен ички көрүнүшүн тартып көргөзүп коеюн бир сыйра. Бир катар сиздерге ичин дагы тартып көргөзүп коеюн. Мына, пассажирский жанындагылары. Ал эми бул жагында болсо адам ташый турган жагы, көрдүңүздөрбү, бир люк бар, 21 орундук чыгат экен. Жалпы ичи аябагандай комфортно, жакшы десе да болот. Баасы арзан экен. Телефон номерлерине байланышып, чалып, эгерде туура көрсөңүздөр, аласыздар. Биз кийинки унааларга өтө берели. Бул жактан бир карап, ассалому алейкум. Мобу холодильниги бар окшойт, карай кетели. Канча экен мынау? Кимден ака? Сизденби? 12 000 долларбы? Свежий дейт, 2006 экен, 2,2. Холодильниги барбы? Бул жакта бир сыйра көргөзүп кетели. Жабык экен. Бул жакта атайын моундай подъемник көтөрө турганы менен кошо холодильник бар дейт. Ички салонун да көргөзүп коеюн. Бул жагында спальня жок. Канча баасы? 12 000 долларбы? Түшүрүп бересиңерби? Мынакей, көрдүңүздөрбү, моторунан бери ачып көргөзүп атат. Эгерде баасын так сүйлөшүңүздөр дагы, алып кетсеңиздер болот. Айнып калбай турган нерселерди сактап, биринчи жерден экинчи жерге жеткизип берсеңиздер болот. Кийинки унааларга дагы өтөлү. Тез Жарыя каналынан чыгат. Тез Жарыя. Могул унаа каяктыкы болду экен? 22 500 доллар дейт го. Спринтер Дельфин, 2019 экен, 2,2 дейт. Телефон номерлерин жазып коюптур бул жака. А баасы канча болду мунун боло турганы? Жазылганыбы, кеми барбы? Болушу ошол дейт. Мына, көрдүңүздөр, карап көрөсүздөр муну дагы. Мына сапог кайсын? Сапогдун номерлерин гана жазып коюптур, бирок башка нерсе кылып турбайт. Эшиги ачык экен го артындагы. Баасы канча болду? Ассалому алейкум, ага, баасы канча болду экен сапогдун? 250 000бү? Жылы канча мунун? 92 экен. А, 250 000 дейт сапогду, көрдүңүздөр баасын. Телефон номерлерин көргөздүм жанагыда, байланыша бересиздер. Бир катар жакса, мына сапогду да көрүңүздөр. Өткөн чыгарылышта дагы. А, сатылдыбы? Канчага? 80ге саттым. 180ге. Арзанго. 280 деп жазган экен, 93-жылкы. 180 миңге сатыптырмын. Ийгиликтер болсун. Сапог сурагандар болсо, мына ушундай баа болуп атыптыр. Кайсыны? Mercedes Benz 2008. Спринтер. Булар силерден экен да, 2008 экен. Мотор 2.2. Телефон номерлери жазылып турат. Ачыкпы? Канча орундукту? 19 место жазылган, 16 место. 16 место дейт, мына көрдүңүздөр. 19 место жазылган документ. 19 место жазылыптыр, ал эми 16 место даяр экен. Мына айнектери да бар. Мына ушундай жайдын убагында же болбосо күн ысыктарда ачып желдеткенге болот. Бир люгу бар экен. А баасы канча болот мунун? 750 000 окончательный цена. Боло турган баасы 750 000 сом экен бул Спринтердин. Көрүңүздөр, эгерде сиздерге баасы туура келсе, аласыздар, өзүңүздөрдүн жеке турмушуңуздарга, ишиңиздерге иштетесиздер. Линия жокпу? Линиясы жок экен, карап көрүңүздөр. Маршруткада жанагындай иш кылып, ал жак, бул жакка жүргөн экен. А бул Спринтерди да көрүңүздөр, 2003, кыймылдаткычтын көлөмү 2.9 экен. Бир сере карап көрөлү. 19 место экен жалпы, көрдүңүздөр. Эки люк бар, төрт айнек ачылат, мыкты деңгээлде, сонун. Кошумча атайын линиясы дагы бар экен. Линиясын кошуп бересизби же андан сырткарыбы? Кошуп берем. 111дики экен, а? Баллондор жаңы. Баллондору жаңы экен. Канча баасы мунун? 750 км. 750нүн ичинде линияны кошуп берет экенсиз да, 11. Бул жагы юго восток, бул жагы Достукпу? Шаардан ичине кирип, кийинки четине чейин чыгып кетет экен. 750 000 дейт. Карап көрүңүздөр, эгерде жакса, телефон номерлерине байланышып алып калыңыздар. Жеке турмушуңуздарга же болбосо линияга чыгып кызматты кыла берет экенсиздер, аласыздар. Кызмат дагы даяр экен. Ийгиликтер болсун. Мейли, уланталы кийинкилерди. Бир катар эс барларды дагы карап кете берели. Мынаны көрө кетеличи. 96, 2.9 экен. Мунун баасы канча болду? Баасы канча? 800 деп атабыз. 800 миңби? 800 000 деп атыптыр. Сурап көрүңүздөр дагы, чалып, байланышып. Бир катар ичкериге кирип кете берели дагы караштырып. Жок, кайсы? Могу Гигантты көрөлүчү, канча экен? Жабык Гиганттан бул. 2004, 4.3 кыймылдаткычтын көлөмү. Баасы канча болду, азыр сурап берем. 814. Ассаламу алейкум, ага. Жакшысызбы? Гиганттын баасы канча болду? 1 200 000 деп атабыз. 1 200 000 деп атат экен. Бул жак ачылабы ушул жерден? Ачылат эле. Ооба, мына көргөзүп коеюн. Көрдүңүздөрбү? Үстүнө кенен жатып кете бересиздер. Бул жакта майда чүйдө нерселерди коюп коесуздар. Ал эми артка жүктү ташысаңыздар болот. Булар канча тонна көтөрөт? 8 тоннага чейин. 8 тоннага чейин, э? 7 тонна уверенно көтөрөт. 7 тоннага чейин верный көтөрөт экен. Коркпой жүктөй берет экенсиздер. Байланышыңыздар. Миллион сом болсо, байланышып алып кете бересиздер. Так деп дагы карай берели. А сапогдун баасын жазып коюптур да, бирок арты просто эми 90-жылкы. Телефон номерлерин калтырыптыр, жакса байланышыңыздар. Мына сапогко мынаны да көрө кетели. Дельфинби бул? Дельфин канча болду? Дельфин 26. 2017 экен, кыймылдаткычтын көлөмү 2,7. Оркес деген деп. Муну дагы тарта кетейин. Буну ham. Уруксатпы? О, бул баягы алыска жолго чыкканда мазза да, сонун. А канча орундукту? 18. 18 экен, көрдүңүздөрбү? Бунун светтери жанса, совсем салон, а өзгөчө. Эмне, немеси хам барбы, линиясы хам барбы? Линиясы менен коюш бересиздерби? Канча мунун баасы? 26 000 долларбы? О, мына 38дин линиясына чыгат экенсиздер да. Сразу баасын төгүп эле, мынау Дельфиндин баасын төгүп эле, анан эртең мененден ишке чыгат экенсиздер минип. Биринчи күндөнбү? Болду, биринчи күндөн ишке чыгат экенсиздер. Азыр көрүңүздөр дагы, биринчи күндөн болсо биринчи күндөн же болбосо кудай буйруган күндөн чыга бересиздер ишке. Биз болсо кийинки унааны тартайлы. Бул Спринтерди да карап көрүңүздөр. 2015. Бул деле кызматка даяр, 2015 экен, 2,5 кыймылдаткычтын көлөмү, а 2,1 экен, 2,1 деп жазып коюштурабы? 2,2 экен. Телефон номерлери иштейби деги? Иштейт. Коробка механика деги, аны дагы адашып жазып койбоду деген. Канча орундукту? 20 место. 20 место дейт. Артындагысы печкасыбы? Ооба, кондиционер. Бар, кондиционер бар. Кыштын күнү кыйналбайт окшойт да. Мынакей, баасы канча бунун? Баасы болушу 12 миңге беребиз. 12 000, 12 000 доллар экен, көрдүңүздөрбү? Э, бунун немеси, линиясы жокпу ага? Жок, линиясы жок. Линиясы жок экен, линияда жүрбөптүр. Турат машина. 2 жылдан бери турат дейт. Көрүңүздөр, кызыккандар байланышып көрөсүздөр. Ийгиликтер болсун. Кийинкилерди да көрөлү карап дегендей. Мынау кимден экен? Бул өткөнкү базарда эми көрдүм окшойт экен эле, тартып берейинчи, бирок баасын жазбаптыр. 94-жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 4. 13 000 долларбы? 13 000 доллар деп атыптыр, көрдүңүздөрбү? Карап көрүңүздөр, жакса байланышасыздар. Охо, мынау жылтыраганды карагылачы, 15 000 доллар дейт. 98 экен жылы, 815. Арты холодильник болуш керек менин билишиме караганда. Ээси бул жакта жок окшойт. Булар деле тонна тонна жүктү ташыйт, анткени аябагандай кызмат кылат. Мынау деле ушундай, өткөнкү чыгарылышта тарттым окшойт муну деле. 96-жылы, телефон номерлери жазылып турат, карап байланышсаңыздар болот. Бул жактыкы дагы ошол, баасын жазбаптыр. 95-жылы. Көбүрөөк тартчы деп суранган агалар үчүн эми баасы жазылбаса да тартып коюн, туура көрүп атам, карап көрөсүздөр. Порттер аябай көбөйүптүр. Ошо порттердин көбөйгөндүгүнөн бул грузовойлор бул жака жылып калыптыр кыйла эле, эки катар тизилчү эле, азыр бир катарга жетип жетпейт. Мунун баасы канча болот экен, көрөлүчү. Гиганттын 90-жылы, телефон номерлери жазылып турат, коробкасы механика, 811. Баасы канча болду экен мунун? Баасы 700 000 деп атабыз. 700 000 дейт. Борттун узундугу канча? 5,20 дейт. Көрөсүздөр, баасы туура келсе, ыңгайына карап туруп ала бересиздер. Сапог кимден? Сизденби? Салам алейкум. Канча экен? 90-жылкы, 250 000 деп атыптыр. Көрөсүздөр сапогду. Жүрүп турат. Качан, бүгүн түштү базарга? Бир жумабы? Өткөнкү жумада артында туруп көрүнбөй калган экен. Мынакей. Көрдүңүздөр. Же тартып кеттимби? Аларман байкелер билет муну. Анткени биз дайыма көрүп жүргөндөр. Көп машина тартабыз да биз. Байланышып көрөсүздөр буга дагы, жакса чалып аласыздар дегендей. Кийинки унааларды ката берели. Мына Спринтер тарта кетели. Аябай бийикке кадап тур го, мени 3 метр деп ойлогон окшойт. 2000 канча жылы? 2016 экен. 2.7. 2.7. Телефон номерлери иштейт, э? Коробка механика. Ички салондорун көргөзөйүн. Канча орундукту? 20. Мына. Жалпы 20 орундук экен. Айнеги жок артында, бирок люк бар экен, мына көрдүңүздөр, э? Артын алдындагыларда айнектер бар. Боковойунда. Баасын канча деп атасыз мунун? 1 200 000. 1 200 000бү? 1 200 000 төгүңүздөр дагы, алып кете бериңиздер. Линиясы барбы, жокпу? Линиясы жок. Линиясы жок, э? Таза экен, демек, маршрутка кылып минилбептир. Карап көрсөңүздөр болот. Кааласа, документтерин грузовой кылып берем. Кааласа, пассажирный кылып берем. Грузовой, пассажирный карабасаңар, грузовой кылып, документальный кылып берем дейт. Карап көрүңүздөр, ойлонуп дегендей. Кааласаңыздар, алып, линияга бир жерге чыксаңыздар да болот. Моторлорун дагы көрсөңүздөр болот. Мыкты деңгээлде, мына. Көрдүңүздөрбү абалын? Жакшылыгын. Сонун жаап койсоңуз болот. 1 200 000. Кеми бар да? Кеми бар. Кеми. Кеми бар дейт, сүйлөшөбүз дейт. Көрүңүздөр. Ийгилик. Рахмат. Кийинки унааларга өтө берели. Элдин керегине аз маз да болсо салым кошсок, бул да болсо шүгүр десек болот. Канча? 2006 экен. Телефон номерлери турат. 2 2 700 000 кеми бар дейт. Канча орундукту? 18. 18 орундук экен, э? Бир люк бар экен, алдыңкыларында боковойунда айнектер бар. 700 000 дедиңби? 700 000 кеми бар экен. Сүйлөшөсүздөр, жакса байланышып ала бересиздер. Урматтуу көрөрмандар, секин секинден бул жака дагы көз чаптырып коюңуздар. Эгерде жакса, аласыздар. Телефон номерлерин алгач көргөзүп коеюн. Мына мынтип жазып коюшуптур. Жоктон көрө жогору десе болот. Көрдүңүздөрбү сырткы көрүнүшү? Баасын азыр тактап сурап берем. Жылы болсо 2001 экен. А, кыргызча экен. Баардыгы кыргызча экен өзү. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.9 экен. Көрсөңүздөр болот. Арт жагы ачылабы деги? Состояние идеал. Эшиги эле ачылбайт деп. Абалы мыкты деңгээлде экен, бирок эшиги эле ачылбайт экен. Ал жагын өзүңүздөр караштырып аласыздар. Бир сыйра көргөзүп кетейин. Мына, көрдүңүздөрбү? Обшивкаланган, таза, обшивкаланган деген. Мына. Бир сөздөн же болбосо башка нерседен жаңылыш кетсе, тигинти мынти деп жазгандан этият бололу. Ар бир адам адашат, жаңылышат. Балким, өзү жасай албайттыр ошол айткан адам. Баасы канча мунун боло турган? Боло турганын 10 000 доллар. Боло турганы 10 000 сом дейин деди, анан 10 000 доллар деди. Карап көрүңүздөр сиздер дагы. 10 000ден сурап дегендей. Кеми жокпу? Кеми жок экен. Байланышасыздар. Карап көрүңүздөр муну дагы. 90-жылкы, кыймылдаткычтын көлөмү 4. Баасы сүйлөшөсүздөр. Коробка механика, телефон номерлери жазылып турат. Мына ушундай гигант. Ички салон бир сыйра көргөзүп коеюн. Бул жакта спальня жок, потолок аябай мыкты деңгээлде, бул жактарын билесиздер. Борттун узундугу канчага? 5пи? 5ке 2.40, а? 5ке 2.40. Көрдүңүздөрбү? Ар бир нерсени айта берсең, башка болсоң, мындай көз менен деле чамалап билип каласың. Баасы канча болот боло турган? 1 200 000 дейт боло турган суммасы. 814. Карап көрүңүздөр, жакшы аласыздар. Сиздердин жумушуңуздарга жарайт деген ойдомун. Бул жактан сиздер суранган КАМАЗдарды тартып чыгаралы. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Жылы 68 экен. 68 бу канча? Ушул жака чыгат окшойм. Көрүнбөйт экен да бул жактан. Бул жактан чыгып туруп көрөйлү. КамАЗдын алдына коюп коюптур да машинаны. 88 дейт жылы. Коробкасы механика, мен билишиме караганда ушундай эле болот дейм КамАЗдардыкы. Жаңы эле выпускада чыгарылбаса, телефон номерлери жазып турат, башка нерсеси жок экен. Кыскасы. Калган нерсесин ичкериден көрөлү. Ошо жакшы, жакшы. Эгер Мына ээси ушул экен. Бул жактан бул агабыз дагы көргөзүп койду да. Мына экөө бай немелерден окшойт. Бири бирин неметип. Зериккен окшойт. Ички салону мына. Самосвал. Мына. Көрдүңүздөр, э? 500 миң экен. Кеми бар дейт. Тез жарыя деген канал. Жаңы чыктыбы бул? Жок, эле болуп калды. Канчаларда чыгат? Карап көрүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Жакса, байланышасыздар. Самосвал экен. Рамалары таза. Мынау Атегону дагы тарта кетели. 99 жылы. 23 миң доллар дейт. Охо. Салам алейкум, ага. Баасы 23 миң долларбы? Мына кыз. Салонду көрдүңүздөр да. Укмуш. Артта болсо эс алып кетет экенсиздер. Кайсы жактан алып келдиңиз, ага? Москвадан келген. Москваданбы? Артта холодильник. Иштейт. Холодильник иштейт, мыкты деңгээлде. Канча тонна көтөрөт, ага? 10. 10 тонна экен. Расходу кандай болот? 20 литрге чейинби? 20 литр экен расходу, көрдүңүздөр, э? 10 тонна жүк көтөрөт экен. Баасын болсо бул жакта жазып коюптур. Телефон номерлерине байланышасыздар. Kia Attego унаасын сурагандар үчүн Mercedes фирмасынан чыгарылган, мына бул деле маркасындагы Attego деп айтылат. Көрүңүздөр, жакшы аласыздар. А бул Mercedes'ти да көрүңүздөр. 700 миң дейт. 91 жылы чыгарылган экен. 13-15 литр расход кылат экен. Борттун узундугу 3,5 бир нерсе окшойт да. Мына ички салону. 700 миңге бериңиздер, тарс алып кетиңиздер. Албетте, эми алып кетиңиздер деп айтам, бирок карап көрүңүздөр өзүңүздөр дагы. Мен тартып чыгарган унааларды ала турган болсоңуздар, керегиңиздерге жарай турган болсо, мен дагы тилегиме ишимди мыкты аткарган болом, сиздерге жардамым тийсе. Бул жактан дагы бортовой самосвал КамАЗдарды дагы тарта кетели. Аябагандай көп экен. Мына КамАЗ кимден экен? Канчага баасы? 2001 экен жылы. 1 миллион 300 миң деп атыптыр. Самосвал. Көрдүңүздөрбү? Кенен сонун экен, мыкты. Булар канча тонна көтөрөт? 15 тонна. Рамалары таза да мунун, главный, а? Көрдүңүздөр. Баасын уктуңуздар. Жакса, байланышасыздар. А булчу? Бул жактын да кыскача тартып коеюн да. 2001 экен. Бирок баасын жазбаптыр. Эми базарга алып түшкөндөн кийин баасын жазып койсо, жакшы болмок. А бул бортой КамАЗдар. Мына. Көрдүңүздөрбү? 87 жылкы экен. Охо. Могу артындагы прицеби жок, жөнөкөй эле. Мотор Корея, мотор идеал дейт. Коробка бардыгы сон дейт. Механика экен. Жазып көрүңүздөр буга дагы, эгерде ушундай КамАЗ күтүп аткан болсоңуздар. Мунун номерлери өчүп кетиптир, жакшы көрүнбөйт. Кийинки өтөйлү. Атего, дагы бир Атего. Бул Атегонун холодильниги жок окшойт, простой эле экен, будка менен. 98 жылкы. Телефон номерлери жазылып турат. Байланышасыздар, баасын дагы жазып коюптур. Көрсөңүздөр болот. А бул болсо кран. Телефон номерлерин мына калтырыптыр. Бул жактан байланышып көрөсүздөр. Жакшы чала аласыздар деген ойдомун. Секен бул жака өтөлү. Аябагандай көп чыгарылыш бул. Жүк ташуучу, оор жүк ташуучу унааларга болду бүгүнкү чыгарылышта. Мына 95-жылы чыгарылган Гигантты дагы, Мерседес Гигантты да көрүп коюңуздар. 711. Баасын болсо бул жака жазып койгон. Мен доллар экен. 14 000 доллар дейт. Көрсөңүздөр болот. Артында прицеп дагы бар экен. Мына ушундай. Ат пат салып, же болбосо башка нерсе салып, жүктөп ташысаңыздар да болот. Керегиңиздерге жарайт деген ойдомун. А бул жактан дагы башка унааларды да тарта кетели. Кошумчалап. Темеки аласыз. Kia Bongo окшойт мына. Дизель турбо дейт, 2009. Сизденби? Баасы канча мунун? 750 000. 700 9 объем. 2.9 кыймылдаткычтын көлөмү дейт. 750 000 дейт. Көрдүңүздөр. Самосвал экен. Көрүңүздөр. Жакшы байланышыңыздар. Сатылабы? Алдыңызбы? Сатыла элек. Сатылабы? Канча? Жок, реклама кылып тартып коеюнбу? Тартып коюң. Жок, ошону сурап атса, айтпайсыз да. 90-жылкы телефон номерлери турат бул жакта. Коробкасы механика экен. Я узундугу канча мунун? 8 метр. 8 метр. Охо. Муну менен эмне ташыйсыз? Муну Россиядан алып келдик жакында. Иштетебиз, же иши бар адам болсо алат да. Эми эмне ташыса болот эми сиз оюңуз боюнча? Муну көрүп атасыз, открытый болуп атат. Чөп ташыйт. Чөп ташыйт. Мал ташыса болот. Мал ташыса болот. 8 метр узунасы, жеңил. Hamma жагы иштейт. Груз канча көтөрөт? 15 тонна кетет. 15 тонна. Охо. 500 Цемент, башка нерселер да сала берет. Кете берет. Ичи кандай болот бунун расход? Расход кандай болот? 30 та, 27-30. 27-30 литр болот экен. Боло турган баасы канча болот? Боло турган 500 ге берет. 500 миңгеби? 500 миңге элеби? 500 миң. Подарка, подарка. 500 миңге подарка дейт. Көргүлө. Жакса чалып байланышып алыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, мен бул акыркы жүк ташуучу унааны жарыя кылдым. Андан кийин Тез Жарыя каналы жүк ташуучу унаалардын баардык түрлөрүн сиздерге чыгарып берди, баасын айтып бергенге аракет кылды. Бизге класс комментарий калтырыңыздар. Жана ошондой эле колдоп, кубаттап, подписаться кнопкасын сөзсүз түрдө басып, дайыма биздин чыгарылышты колдоп туруңуздар. Тез Жарыя каналы сиздердин кызматыңыздарда болду. Кандайдыр бир чек же болбосо магазин, бир нерсени сатыкка коебуз же жарнама кылабыз десеңиздер, биздин телефон номерлерге байланышыңыздар. Тез, ылдам, ыкчам түрдө тезирээк жарыялап, тезирээк сатууга жардам беребиз. Сиздердин кызматыңыздарда Тез Жарыя каналы болду. Ассаламу алейкум.